Ысык-Көлдө суучулдардын 5-чи жолку эл аралык машыгуусу өтүдө. Иш-чарада кыргызстандык суучулдар кесип көйлүгүн көрсөттү. Эскерте кетсек, дүйнөнүн 50 өлкөсүндө кыргыз суучулдарынын сертификаты таанылат. Машыгууга Кыргызстандан тышкары 7 мамлекеттин аквалангисттери катышты. Алардын катарында судандык суучулдар дагы бар. Суу астындагы кесиптин ээлери тууралуу Гүлнара Касымбекова айтып берет. Ысык-Көлдүн түбүндө эмне бар, эмне жок? Бул суроолор Белоруссиядан келген суучулдун көөдөнүндө турду. Себеби буга чейин көлдүн орунда шаар болгон деген маалыматты уккан. Сууга бир кирип түбүн карап чыгууга ашыгып турду. 20 жылдан бери далай сууга чөмүлүп көргөн Беларусь жараны Ысык-Көлдөй тунук көлдү мурда көрбөптүр. Озеро прекрасное. Көлдүн сулуулугунда кеп жок, кайра-кайра эле түшкүн келет экен. Негизи сууга түшкөндө алын кетип калат го. Мен тескерисинче өзүмө дем күч алып атам. Сиздер көл деп атасыңар, таң калып атам. Мен чоң деңиз деп айтмакмын. Негизи эле дүйнөнүн көпчүлүк өлкөлөрүндөгү суучулдар машыгуу үчүн Ысык-Көлдү тандайт. Көлдүн тегиздиги, суунун температурасы суучулдардын даярдыгына ыңгайлуу. Бирок бизде аларды даярдоо 6 жылдан бери эле иштей баштады. Ага карабай кыргызстандык суучулдар тажрыйба жагынан камчы салдырбайт. Суучул суу астына оңой эмес салмак менен кирет. Тагыраак айтканда, кийими, ласты, баллон кургошулуп 30 килограммдан ашып кетет. Мына ошол суучулдардын кийими менен Алатоо студиясынын журналисти суу астына кирип көрдү. Я дела самый легкий водолазный комплект. Суучулдун түйшүгүн жон териси менен сезип көргөн журналист суучул болуу оңой олтоң эмес экенине анык көзү жетти десек болот. Я ничего практически не смогла сделать под водой. Сууда сүзгөндү билгендердин баары эле суучул боло албайт. Ал үчүн теорияны билиш керек. Анан да айрымдар суучул болуунун сырларын жылдап үйрөнөт. Суучул кесип өтө опурталдуу. Өз өмүрүңдө эле эмес чөгүп бараткан адамды сактап калуу милдети биздин мойнубузда. Бул үчүн дене тарбия жагына жакшы даярдыктан өтүү абзел. Чымыр денелүү болушуң керек. Адам сууга киргенде оор болуп калат. Ошону тартып чыкканга күч керек. Аны жөн эле сүйрөп чыгуу эмес, кайсыл жагынан тартканда оңой болот. Ушунун баарын билүү шарт. Теория менен практиканы айкалыштыра билген адам гана суучул болот. Ошондой эле психологиялык жактан даярдыктан өтпөгөндөрдү сууга жакын жолотушпайт. Могу жерде 4 метр, 10 сантиметр глубинасы, анан берге түшүп туруп кайта чыгат. Вот. Муну азыр келгенде бүгүнкү эмнеде баягы тренировочныйда кылганда суунун эмнеси баягы пресный сууда. Ошо пресный суудан көлгө өткөнгө мындай айтканда жеңил болот да. Баары кандай болгондо берден өтмөйүнчө эч ким көлгө түшпөйт. Суучулдар бул жолу 24 метр тереңдикке чейин кирип чыгышты. Мына ушул суу астындагы кесиптин ээлери тууралуу кененирээк репортажды демалыш күндөрү, жума кайрык жана итоги недели чыгарылыштарынан көрө аласыздар. Гүлнара Касымбекова, Ширин Асанакунова, Алмаз Нурманбетов, Чыңгыз Жумагулов, коомдук биринчи канал, Ысык-Көл облусу.